Өтө жакшы эмес, туура эмес аракеттер башталып келатат. Кыргызстанда негизи бийликтин табияты ошондой ошойт, анан Кыргызстанда көптөн көп байкап келебиз. Ошол мурда оппозицияда жүргөн, мурда өздөрү сын айтып жүргөн, ошол сын айтуунун кесепетин бийликтин колунан көргөн кишилер бийликке жакындаганда, бийликке келгенде тескери бурулуп, өздөрүнө айтылган сындарга ушундай чыдамсыздык аракеттерин кылганы бул өтө өкүнүчтүү. Кыргызстанда азыр кандайдыр бир жаңы өзгөрүү болот деген жаңыча бир саясий майданият пайда болот деген күтүү бар. Жок эле дегенде ушул азыркы бийликти колдоп аткандардын арасында ушундай күтүү бар. Эми ошону тепсеп кетүү менимче тебелеп коюу өтө туура эмес, бийлик үчүн туура эмес нерсе болот. Эми азыр байкап атсак, бир чети бийлик чоң бир компания жана мыйзам коргоо органдары компания кылып килейген чоң кылмышкерлерди, уюшкан кылмышкер топтордун мүчөлөрүн, аныбаштарын алып соттоп камап, бирок ошол эле камалган кишилер бат эле ойдон же акчасын берип килейген миллиондогон акчаларды берип чыгып кетип аткан иштер бар. Булар боюнча толгондой сөздөр болуп атат эл арасында, түшүнбөстүк болуп атат. Анан ушундай кырдаалда биз жана бир сөз айтып койгон, бир фейсбуктабы же бир жакта социалдык тармактарда бир бүркүм сөз жазып койгон кишилерди ушундай жоопкерчиликке тартуу, анан жоопкерчиликке тартаардан мурда ушинтип алдын ала камап коюу, бул менимче эч кандай эмеге батпаган, эч кандай бир стандартка туура келбеген нерсе болуп атат да. Менимче бийлик буга чейинкилердин, ушу мурдагы бийликтердин ушул жааттагы катталарын кайталоонун бир жолу бар. Бул ушул ачык сүйлөп, сын айтып аткандарга ачык органдар, президент өзү эмес, же саясатчылар эми сүйлөп келет баары бир. Бирок ошол укук коргоо органдары болобу, ички иштер министрлиги болобу, баарысы ушу ачык сүйлөп, ачык ушу ар кимдин жоопкерчилигин өздөрүнө эскертип, камоосуз эле, сөзсүз түрдө сотко тартуусуз эле, биринчи жок эле дегенде ушу биринчи кезектерде ошондой практиканы киргизсе болмок. Азыр эмне болуп атат? Бизде жанагындай анонимдүү, үнсүз бир аракеттер болуп атат да. Бир күн карасак эле жаңылыктан эле бирөө камалган болот, дагы бирөө, анан ушинтип шыбырттар кетет. Органдар өздөрү кылган иштерине түшүндүрмө да бербейт, сырттан билгендер, адвокаттар же чала бучук угуп калгандар сөз болуп, ушундай өтө жакшы эмес кырдаал түзүлүп атат. Бул менимче бийликке эч кандай пайдасы тийбейт. Бул коркутуу деген болсо, ушундай сын айткандардын оозун жаабыз деген болсо, коркутабыз деген болсо, менимче бул эч кандай мөмө бербей турган аракет.